Ассалому алейкум, жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү, катталуучулары, чарбакерлер, агалар, аталар, мырзалар! Оштогу 30 адырда Осмон айылында кезектеги козулардын потогу келиптир. Болгондо дагы гисар козулар, бир коро, бир кородон келген бир баардыгычы. Жамы канча баш, айлары кандай, жаштары кандай, сыны кандай, эми ээсинин өзүнүн оозунан угуңуздар. Ассалому алейкум. Ваалейкум ассалам. Таксыр, кандайсыз? Жакшы, рахмат, өзүңүздөр? Кудайга шүгүр. Алып келипсиз да дагы, а? Алып келдик. Канча баш алып келдиңиз эми мунусунда? Мунусунда 130 баш. 130 баш. Ооба. Канчасы эркек, канчасы ургач? 30 башы ургачы, калганы баары уже эркек, 100 баш. 100 баш эркек экен да. Ооба. Кочкорлор? Кочкорлор. Будущий? Будущий. Эми сындары кандай? Сиз эми өзүңүз көрүп, карап алып атасыз да. Ооба. Жакшы элеби мындай? Сындары жакшы, ой боло турганын алдык, кочкор боло турганын алдык. Эми акылы жеткен адам, көзү жеткен адам келип тандап ала берет. Машалла. Мынау канча айлыктар эми булар, таксыр? Булар эми төрт арасында бир 20 тайы бар 4 айлык, калгандары уже 5 айлык, 6 айлык. 4 айлык, 5 айлык, 6 айлыктар демекчи. Ооба. Союшка жарап калып турган мыналар. Жарайт. Токтуудай эле болуп калыптыр. Ооба. Азыр эми буларды кошоро койгон болсоңуз, көбөйүп берет да, төлөп берет. Кудай кааласа. Ушул турушунда. Ооба. Ден соолугу жакшы эле экен, а? Ден соолуктары жакшы. Бул адамдан деле качпайт го буларыңыз. Булар жоош. Адамга жакын. Жакын. Канчадан сатып атасыз? Общий баасын биз 12 500дөн деп койдук. Тандамайга 12 000ден, оптумга келсе сүйлөшөбүз. Дүң алам десе. Ооба. Бир 20 баш алам, же 30 баш, бир кора алам десе сүйлөшөт экенсиз да демек, а? Сүйлөшөбүз. 12 500дөн дейт. Дүң алам десеңиздер жакшы эле түшүп берет экен, а тандамайга алам десеңиздер, анда 12 000 сомдон нак шытыр санайт экенсиздер. Козуларды көрүп атасыздарбы? 4 айлыгынан, 5 айлыгынан 6 айлыкка чейин бар экен. Мисалы, мына токтулар караңыздар, булар 6 айлык токтулар. Семиздигин караңыздар, сынын караңыздар, узундугун караңыздар. Мына козуну караңыздар, эми куйругу салаңдап кетип атканынчы. Жаккан болсо чалып сүйлөшөсүздөр. Бул жагы тетиги тарапта, аркы тарабы болсо мына тарапта жүрөт, көрүңүздөр. 130 баш, 100 баш эркек, 30 башы ургач экен. Бир экөөнү бир кармап көрбөйлүбү, таксыр? Болот. Кел, укам, бирөөнү тутчу. Или боюн бирөөнүн кармагын бир камерага тартайлычы жакыныраак. Мынакей. А семиз эле экен, а? Эттери жакшы. Алынганбы булардын? Мына, мындан кармап туруп. Кармап туруп. Жүндөрү алынгандан кийинкиси ушул экен эми мунун, а? Ооба, жүндөр булардын мындай өтө эле апсайып өспөйт. А ошондойбу? Ушундай болот. Булар семирген сайын жүнү уже жытылдап кете берет. Ого. Мына семиздигин караңыздар. Мынау куйруктары дагы гисар козуну билесиздер. Мына мындай болот. Аккуратныйчы. Зор экен, мынауңуз уже союшка жарап калыптыр азыр. Мына 4 айлыктар да азыр, а? Ооба, 4 айдан уже 5 айга кетип аткандар. Болду, кое бере, экен, кое бере. Мына эркек экен, коз экен, караңыздар. 4 айлык. А бул жагында 5 айлыгы бар экен, 6 айлыгы бар экен. Чалып сүйлөшөсүздөр, 12 500дөн экен. Тандамайга болсо жетишип калдыңыздар. Болбосо эми калганын аласыздар. Номерге чалып байланышасыздар. 30 адырга Осмон айына келет экенсиздер. Соодаңыздарды берсин. Мен мына кочкорду жакындатып коеюн сиздергечи. Мына куйруктарды көрүп атасыздарбы? Куйруктарды койгулам десеңиздер алып коюңуздар. Мынакей.